Так, урматтуу бир туугандар, дагы эле марафон боюнча сүйлөшүп атабыз. Мынабу Бакыт эме, Батыр, сен акча бердиң, по-моему, марафонго бердиң да? Өткөн марафондо бердик, дагы даярбыз бергенге. Дагы бергиле. Анан баягы, короче, бүт мына организационный иштерди сен аласың. Сен сүйөр өткөндө 50 000 бердиң, э, укам? Ооба, буюрса. Дагы ойлон, дагы ойлон. Мына Молдеке тойчу, Токон аканын баласы, Кенжебай айылынан. Ассаламу алейкум, жалпы туугандар, Алланын рахмат берекеси болсун. Мына марафонго баарыңыздар душу кубанычка баштап, сооптуу, жакшылыктуу иштерди баштап атат. Мунун сообун билгенде силер бир гана уюңарды алып калган, тогузун сатып бермексиңер да. Просто билбейт экенбиз анын сооптугунчу. Ошон үчүн колдон келишинче мен силерди чакырамын. Канчалык акыретке жиберсеңер, ошол сиздики болот. Канчалык бул жакта калса, ал мураскордуку болот. Ошон үчүн келгиле, туугандар, берели, акыретти куруп калалы. Акырет үчүн мен берген акчам меники, бирок сообу атама, апама, иним Уланга багыштадым. Рахмат. Канча? 50 000дей. 50 000. Бул өзүңдүн атыңан, э? Өзүм, үй бүлөмдүн атынан. Бала чакаңдын атынан дагы же уулуң башка бирөө? Бул башталышы болуп да калат, Кудай буюрса. Рахмат, рахмат. Эй, миң башынын баласы, Сәтин миң башынын баласы, сеникичи? Канча? Мен дагы берем. Канча бересиң, честно айт. Менен 30 000 бар. 30 000? Ооба. Э, миң башынын баласысың да сен. Миң башынын баарын алып алгансыңар да сиздер, бүт акчаларын элге союз жок, иштей калбай. Эми 10 000 кошпой, 40 кылып кой даса, 40 кылып кой, болуптурбу? А, 40 кыл, давай.